15-октябрь, Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо. Добуш берүү шайлоо участкаларында эртең мененки саат 8ден кечки 8ге чейин жүргүзүлөт. Өздүгүн тактаган документтер: 2004-жылкы үлгүдөгү ID карта, 2017-жылкы үлгүдөгү электрондук ID карта, жалпы жарандык паспорт. Шайлоочунун өздүгү колунун манжаларынын изи менен же бет түзүлүшүнүн биометрикалык параметрлери боюнча аныкталат. Оператордон чекти алыңыз. Чекти шайлоо комиссиясынын мүчөсүнө бериңиз. Шайлоо үчүн бюллетенди алыңыз. Атайын добуш берүү жайынан бюллетенди толтуруңуз. Эсиңизде болсун, Конституция менен президентти шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзам сиздин добушуңуздун купуялуулугуна кепилдик берет. Сиздин добуш берүү жөнүндөгү маалыматты талап кылууга эч кимдин укугу жок. Толтурулган бюллетендин бет жагын ылдый каратып, тиешелүү автоматташтырылган урнага салыңыз. Эгерде шайлоо күнү өзүңүздү шайлоочулардын тизмесинен таппай калсаңыз, анда мамлекеттик каттоо кызматынын сурамжылоо борборуна 119 номуру аркылуу кайрылып, шайлоо дарегиңиз тууралуу маалыматты алыңыз. Сенин добушуң – сенин келечегиң.